Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулман бир туугандар, деги эле адамзаттын башында ким болбосун, эң акылдуу адамы анын энеси болот. Пайгамбарыбыз да өзүнүн хадистеринде бул нерселерди бизге далилдеп айтып кеткен. Ошон үчүн энелерибиздин кадырын билели. Жакында бир окуя болуптур. Бир энеси, бир кыздын энеси ушинтип ооруп калат. Ооруп, төшөктөн жата албай атып, анан кызына: «Муну кылып кой, кызым, идиш аяктарды жуу, үйлөрдү шыпырып кой, кийимдерди иреттеп кой», — деп, баягы үйдөгү болгон аял затына тиешелүү жумуштарды айтканда, кызы жөн эле, көңүлүндө жаман нерсе жок, бирок апасын тамашалап, бир кагазга жазып: «Апаке, идиш жууганым баланча сом, кийим үтүктөгөнүм дагы баланча сом, үй шыпырганым мынча сом, чаң тазалаганым мынча сом», — деп, баардык кылган иштерди жазып, апасынын жанына коюп койгон экен. Апасы анын тамашалап атканын түшүнбөптүр, бирок апасы ыйлап туруп, бир барак кагаз алып, ошого: «Эй, кызым, сени боюмда 9 ай көтөргөнмүн, сени менин ушундай өлүм менен өмүрдүн ортосунда болуп, кыйналып төрөгөнмүн, сен үчүн канча түндөр уктаган эмесмин, сенин жалаяктарыңды ушинтип жыттап жыттап сүйүнүп, ошону жууганмын, сен жарашыктуу кийим кийсең, сага сүйүнгөнмүн, сага ушундай сүтүмдү эмгизгенде элжиреп, ушинтип сүйүнүп туруп эмизет элем, сен кайгырсаң, кошо кайгырганмын, сен сүйүнгөндө мен жумалап сүйүнөт элем, сени ушинтип чоңойттум, өмүрүм боюнча мына жүрөгүмө көтөрүп келатам, ошонун баардыгын, кызым, сен үчүн бекер», — деп жазган экен. Урматтуу бир тууган, энелердин жүрөгү ушундай болот экен. Ошон үчүн ошончо бекер нерсени тартуу кылган энелерибизди сыйлап, ошолордун батасын алганга ар бирибиз аракет кылалы.